Ислам динибиздеги күбөлүк келмесин келтирүүдөн кийин эле турган эң маанилүү парз бул намаз. Намаз окуу акыл эси бар, балагатка жеткен ар бир мусулманга парз. Намаз окуунун тартиби: кыбыланы жүздөнүп туруп, кайсы намаз жана канча ирекет парз же сүннөт болсо, ошону ниет кылабыз. Мисалы: Бисмиллахи рахмани рахим. Ниет кылдым жүзүмдү кыблага карап, Аллах Таала ыраазылыгы үчүн багымдат намазынын эки рекет парзын окууга. Ниеттен соң кол бармактарыбызды кулак жумшактарына тийгизип, төмөндөгүдөй такбир айтабыз. Аллаху акбар. Такбирден соң эркектер колдорун киндиктин астына коюп, оң колдун бармагы менен чыпалагы сол колдун билегин орой кармайт жана маңдайы тие турган жерди тиктейт. Бул абал кыям деп аталат. Кыямга тургандан кийин ичибизден Субханака дубасын окуйбуз. Субханака Аллахумма ва бихамдика ва табарака исмука ва таала жаддука ва ла илаха гайрук. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим деп айтабыз. Дагы Фатиха сүрөсүн окуйбуз. Алхамдулиллахи роббил аламин, аррахманир рахим, малики яумиддин, ийяка нa'буду ва ийяка настаин, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Фатиха сүрөсүн бүткөндөн кийин бир зам сүрө кошулуп окулат. Мисалы: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Сүрө окулуп бүткөндөн кийин Аллаху акбар деп руку абалына ийилебиз. Рукуда эркектер кол манжыларын ачып, тизелерин кармап турат. Тизелер түз, бел ийилип, жоонда түз абалда болот. Көздөр буттардын учтарын карап турат. Рукуда турганда үч ирет төмөндөгүдөй таспих айтылат. Субхана раббиял азим, субхана раббиял азим, субхана раббиял азим. Кайра кыям абалына туруп баратып, Самиаллаху лиман хамида. Кыям абалына туруп калганда да таспих айтылат. ربنا لك الحمد. Андан кийин Аллаху акбар деген боюнча сажда кылынат. Саждада чекебиз менен мурдубуздун учу жерге тийиш керек. Сажда абалында турганда үч ирет төмөндөгүдөй таспих айтылат. Субхана раббиял а'ла, субхана раббиял а'ла, субхана раббиял а'ла. Андан кийин Аллаху акбар деп каадага отурат. Каадага отурганда эркектер оң бутунун манжаларын бүгүп, сол бутун жаткырып, үстүнө отурушат. Көздөр тизени карайт. Бир нече секундда каадада отургандан кийин экинчи жолу саждага бара жатып айтабыз. Аллаху акбар. Сажда абалында турганда дагы үч ирет төмөндөгүдөй таспих айтылат. Субхана раббиял а'ла, субхана раббиял а'ла, субхана раббиял а'ла. Андан кийин кыямга туруп жатып айтабыз. Аллаху акбар. Ошентип экинчи ирекет намазды баштайбыз. Бисмилланы айтып, Фатиха сүрөсүн жана бир сүрө кошуп окуйбуз. Биринчи ирекетте окулгандын баарын кайталайбыз. Алхамдулиллахи раббил аламин, аррахманир рахим, малики яумиддин, ийяка нa'буду ва ийяка настаин, ихдина ссиратал мустаким, сиратал лазина ан'амта алейхим, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر، الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. Экинчи рекеттин айырмасы: экинчи саждадан кийин каадага олтурат дагы, аттахият, салават дубалары окулат. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Андан кийин биринчи оң жакка, анан сол жакка бурулуп салам берилет. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، آمين. Ошентип, багымдат намазынын эки рекет парз намазын окуган болобуз. Ал эми багымдаттын эки рекет сүннөт намазы парз намазына чейин ушундай тартипте эле үн чыгарбай окулат.